Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Кезек КамАЗдарга келип тургандар, КамАЗдарды көрсөтүп коелук. Ушул Mercedes Benz деген КамАЗдан баштай берейин. Будка экен. Жакшы. Канча дейт? Марка 1320 экен, жылы 89, 7 73 менен 74, 76, 72 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. КамАЗды айлантырып берсек. Так, туугандар, жакшы, туугандар, көрдүңүздөр да. Ушул эле жанында дагы бир палатка, будка турат, туугандар. Азыр сиздерге көрсөтөбүз. Жакшы. МАН деген КамАЗ экен, туманниктери бар. Жылы 97, 4-5 объем, 10 15-18 расход дейт. Ээсиге чалсаңыздар болот, туугандар. Дагы бир грузовой турат, туугандар. Бортовой. Механика дейт, жылы 2005, 2 объемда, 10-12 расход. 06 регионуна катталган грузовой будка. Туугандар, КамАЗдарды көрсөтсөк, КамАЗдарды четинен көрсөтөйүк, туугандар. Жакшы, 92 экен, срочно дейт, акча керек дейт. 360 миң сом суралыптыр. 360 миң сом суралыптыр ушуга. Көрдүңүздөр да. Арт жагын көрсөтсөк. Жашап турбайбы? Жок. 360 миң сом суралыптыр. Мына алып иштесеңиздер болот, туугандар. Ушул эле жанында дагы бир ушундай эле КамАЗ турат үлгүсүндөгү. Бунун баасы канча экен? Так, туугандар, турбинасы бар экен мунун. Турбинасы бардыр, мага көрүнбөй аткандыр. Так, турбинасын таап алдым. Жаал эмес экен. Жакшы. Так, договорная дейт. Ээсинин номерин көрүп алыңыздар. Договорная деп сурап атыптыр. Дагы бир жаңысынан экен, туугандар, КамАЗдын. Же краскалап койгон, же жаңысынан экен. Орус номеруна катталган. Канча дейт муну? 13 000 доллар сурап атыптыр. 13 000 доллар. Жакшы. Атайын ушундайын көрсөтөйүн сиздерге. КамАЗдын жакшы. 500 миң сурап атыптыр. 500 миң. 88 жылы. Номерин көрүп алыңыздар. Жакшы. Дагы КамАЗ. Так, номерине жазып коюптур. Маалымат кагазы жок. Дагы бир краскаланган КамАЗ. KG Кабар. Кандай? 0550 71 36 77 номерине байланышсаңыздар болот, туугандар. КамАЗ бир сыйра көрсөтүп чыгайын. Туманниктерин койдуруп, жасап коюптур. Көрүңүздөр да, туугандар. Өтө жакшы.